Кеткен арман, аталарды сактап келет мурасын. Арда калып төрүбүздө болуп, аксакалдар берип мурасын. Арда калып төрүбүздө болуп, аксакалдар өздүгүн биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз. Биздин бүгүнкү партиябыздын жыйынына куш келипсиздер. Биздин партиябыздын лидери Адахан Мадумаровго сөздү берейин. Рахмат. Саламатсыздар. Ассалому алейкум, урматтуу абалар, апалар. Биз мындай кылып жыйынды өткөрөбүз. Тез, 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 кыска кыска сүйлөйбүз. Могул жигиттер, телефонго тартып аткандар билет, мен лейлектен берки сүйлөгөн сөздөрүмдү баарын угуп атасыңар, туурабы? Жаңылык эч нерсе жок. Эгерде сиздер кандайдыр бир жаңы бир суроолорду пайда кылсаңар, суроолорду берсеңер, мен ошого жооп берейин. Биздин партиянын программасын дагы, каалоо тилектерин дагы, жолдорубузду дагы менден жакшыраак билесиздер. Айта берип, айта берип, тамак отуруп калды, көрүп атасыздар. Бир жыйындан экинчи жыйынга чыккан жеткенче бир кичинекей кайнак сүттү ичип алып, кичине өзүбүздү өзүбүз тамагыбызды алдап коюп келе атабыз. Бир аз кечиктик, кечирим сурайбыз. Себеп Базар Коргон бизде мындай бир программабызда жок эле. Жок дегенде 20 мүнөткө жолугуп өтсүн дегендей, кел деген жерге келүү керек, чакырган жерден калбаш керек. Мен сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Биздин талапкерибиз аракет кылбаса, башка болбосо да, ушул Базар Коргонду кечээ мен Өзгөндө, Кара Сууда ноокатта айттым, уктуңуздар аны. Мен ошол жерден таазим кылдым сиздерге, мен ошол жерде сиздерге ыраазычылык билдирдим. Мына көзмө көз олтуруп дагы бир жолу билдирип коюуну уруксат эткиле. Азамат, баатыр элсиңер, азаматсыңар, өзүңөр уюшулуп, бизден ошо бүтүн Кыргызстандын штабын ушул жерден жасайбыз деп, өзүңүздөр акча топтоп, ошону жасап аткан сиздерге рахмат. Бул филология илимдеринин доктору экен, профессор. Мындайча айтканда, тили таза экен. Тили таза, коалиция, демократизация, индустриализация, электрификация деген сөздөрдү айта алат экен. Илимдин доктору, улуттук университетте кафедра башчысы болуп иштейт экен. Мындайча айтканда, мугалим. Мугалим, тарбия берип жүргөн. Мына ушул жашында кээ диплом ала албай жүрсө, бул киши илимдин докторлугун жактап койгон киши экен. Андан кийинки азаматыбыз кыргыздын элдик генералы деген атка конгон Курсан Асанов. Бир сөз менен айтканда, биздин катарыбызда, биздин арабызда бир да бир банкир же бир да бир базарком, же май саткан, же сүт саткан, же бензин саткан, солярка саткан соодагер жок. Биз ушул талапкерлердин баарын тандаганда эл тандайт деп айтканбыз, эл менен кеңешип баратабыз. Суроолор мына келген үчөөсүнө жооп берем, калган суроолор келгенче Курсан мырзага дагы бир кыскача сөз беребиз. Венера кызыбызды сүйлөткүңөр келеби? Келеби? Сүйлөсүнбү? Анда Венера кызыбызга беребиз, анан кийин Курсан мырзага беребиз. Анан кийин мен силерден келген суроолорго жооп берем. Сизди 30 жылдан бери президент болушуңузду күтүп жатабыз дейт. Бул ирет сөзсүз революция кылабыз, сизди урматтоо менен дейт. Революцияны биз ички дүйнөбүздө жасайбыз, Кудай кааласа. Революцияны башкалардай болуп, ак таяк, көк таяк болуп чабышпай, революцияны маданияттуу кылып, калемдин учу менен 4-октябрда жасайбыз иншалла. Баарыбыз кирип, бүтүн Кыргызстанды шайлаган болсок, кыргыз өкмөтү, кыргыз жогорку кеңеши, кыргыз бийлиги төңкөрүлөт дагы, жаңы күч келет, жаңы партия барат, ошондо революция болгон болот. Буюрса 4-октябрда Кыргызстанды революция кылабыз деген үмүт менен жүрөбүз. Биз сизди президент кылып шайлаганбыз, эмне президент болбой калдыңыз дейт. Кийинки президентке даярдык барбы дейт. Мына бир партия жолдо илип коюптур: «Биз даярбыз, сенчи?» деп. Окудуңарбы? Эмнеге даяр? Экөө жылмайып, эки жигит жанаша туруп сүрөткө түшүптүр, «Биз даярбыз» деп. Эмнеге даяр десе, нары жактагы бир партия жооп бериптир: «Ооба» деп. Эмнеге ооба? Бири бирине суроо берип, жооп берип атат. Мен сизге жооп берейин. Президент болуш айрыкча Кыргыз Республикасында өтө, өтө, өтө кыйын. Неге? Себеби бизде маданият деңгээли, илим билим деңгээли, мамлекеттик тартип деңгээли ушундай төмөн түшүп кеткен, өтө жаман түшүп кеткен. Биздин депутаттарыбыз фамилиясын жазса, үч ката менен жазып атат. Биздин министрлерибиз ката жазып атат. Мындай төмөн түшүп кеткен элди көтөрүш өтө оор. Урматтуу базар коргондук туугандар, бизде элде өзгөрүү болду, жан дүйнөсү өзгөрдү дегенге биз күндөн күнгө ишенип жатабыз. Себеп дегенде, мына жакын арада, билесиздер, кээ бир күчтөрдүн дейбизби, кээ бир топтордун дейбизби, БШК аркылуу бүтүн Кыргызстан партиясыны жарыштан алып таштап, мокотобуз деп айтылды. 3 күнбү, 5 күн болду, ошол учурда ушул жерде митингге катышып, жалаң гана жигиттер эмес, азыркы учурдун кыз сайкалдары болгон бул атыра БШКда иштеген. Андан кийин Свердловск район соту Анара, бүгүн болсо Базаркон бүтүн Кыргызстан партиясынын көптөгөн жерде талапкери жок. Ошо талапкер болбосо дагы, Базар Коргон районунда чуркап жүрүп, күнү түнү сиздер менен бирдикте бүгүн моундай жакшы жолугушууну уюштурган Динара айымга бир кол чабуулар болсун. Рахмат. Базар Коргон районунун жаштарынын атынан өздөрү штаб ачып, өздөрү демилгелеп, элдин баарын уюштуруп, ушул элдик партияны парламентке алып баралы деп чуркап жүргөн биздин алтындай болгон жаштарыбыздын өкүлү, уюштуруучусу Актилек Сулаймановго сөз бербесек болбой калат го. Рахмат, коноктор, куш келипсиздер, меймандар. Биз бүтүн Кыргызстанды шайлайбыз, кудай кааласа. Бүтүн Кыргызстандын штабы ачылган эмес. Базар Коргондон кандидатура койгон адам болбой калды. Биз жаштар өзүбүз топтолуп, биригип, сүйлөшүп, бир Кудайдан коркуп, бир эч кимден коркподук. Бир Кудайдан корктук. Бүтүн Кыргызстан элдик партия, жаштар партиясы болгондуктан өзүбүз ойлонуп, буга дагы уюшуп чыктык. Мына ушунчабыздын башыбызды бириктирген бир штаб керек экен да. Мындан бир 2 күн мурун штабты ачып, ушул демилгени Адахан мен немеге чыктым, Рахман агайга. Бир агайыбыз народ кылганда бир жарым саат, 20 мүнөт аз болсо дагы элибиз менен кичине жолугушуп өтүп кетишине суранамын деп. Рахмат сизге, агай. Ишиңизге ийгилик, ден соолук. Кудай кааласа, 5-числодо чогуу белгилейбиз жеңишти. Рахмат. Мына Актилек деп атасы койгон, аты дагы жакшы, тилеги да жакшы. Актилек мырза, сизге рахмат айтабыз. Аман болуңуз, бар болуңуз. Ошо кайдыгер болбой, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, эл үчүн деп, элдин атынан деп элге келип салам берип өтүңүз деп, өзү бир иштерди аракет кылып аткан кээ бир талапкерлер дагы бул жигитчелик аракет кылбайт. Партиянын аты бар, партиянын төрагасынын ишенимдүү кишилери бар. Ошолор өтсө өтүп кеттим, болбосо жата берермин деп жатып калат. Ошолордун алдында сиз биздин партиядан 10 эсе жогорку талапкерлердин ичинен дагы эң жогоркусу сиз болот экенсиз, иншалла. Алла ыраазы болсун. Тапканыңызга берекесин берсин. Рахмат, Актилек. Урматтуу Адахан Мадумаров дейт, шайлоо жолугушууңуз кут болсун, рахмат. Сизден сураганымдын себеби, 30 жылдан тартып квартиралап жашайм, байлар алат 2ден участка. Ал эми бизге окшогондор, кембагалдар участкасы берилбейт. Сиз өтүп калсаңыз, кудай кааласа, биздин акимдик кеңеш, айыл өкмөтүнүн бир текшерип койсоңуз, жакшы болмок. Өзүм оорукчамын. Сарыбаева Салима, Базар Коргон району кеңеш, айыл өкмөтү дейт. Салима эже, кудай кааласа, биз өтөбүзбү, өтпөйбүзбү, соодалашпайбыз. Мен ушуну азыр бизден, ушул Базар Коргондон, Сузактан, Ноокенден, жалпы Жалал Абад жергесинен депутаттыкка бараткан азаматтарга берем. Венера кызыңызгабы, сиңдиңизгеби же мына азыр эле сиздердин алдыңыздарда сүйлөп кетти, Эмил уулуңузгабы, иниңизгеби берем. Эгер чындап ошондой болгон болсо, мыйзам боюнча биз баардык тараптан жардам бергенге даярбыз. Мыйзам боюнча мен азыр берем, мен ушул. Саламатсыздарбы, урматтуу Базар Коргон район тургундары! Рахмат келип бергениңиздерге. Биз бир Базар Коргондон өзүм барганымды билем, бир Ноокенден бир кандидат эженин барганын билем, башка эч ким козголгон жок. Мен партияга тиешем жок, өз каалоом менен сотко ушу эл катары барып келдим. Эми ушу Чубак ажынын атасы, аалымыбыздын атасы өзүмө, жеке өзүмө батасын берди кечээ. «Рахмат, кызым, туура тандапсың, ыйман жолундагы адамды тандапсың, рахмат», — деп жакшы батасын берди. Анан эми бизге добушун береби, бербейби, аны өзү чечет. Бирок биз батасын алып койгондо эле чоң утук болсо керек, мен ушундай деп ойлойм да. Ушу сегизинчиге суранам мен, башка эч нерсе. Эми бир Алладан, бир ушу Мадумаров агайдан үмүт кылып туралы. Башкасы деле ыймандуу, мен жаман деп эч эме кылбаймчы. Эми арасынан бирөө чыгат экен да, экөө чыкса, болбой калат экен. Ушу суранычым ушул эле менин. Дуа кылабыз, кудай кааласа, мына жерде жакшы кыздарыбыз, жакшы пахлаван оғулдарыбыз болгон. Энди бул элдин өзүнчөсүгө мындай берекелүү эл, өз Алла Таала ошо өзү ошо баракасынан абадий абадий айызы ажырмасын. Аллаху акбар. Жакшылыктарга жолугалы. Аксакалдай.